Assalamu alaikum. Maşına keş kanalın görüşçüleri, cana cazıl uçuları, kutman tağınızlar menen. Adatta adaylı özünün körsötüleri üzdü Oş şaharında Japalaguna ozarınan. Baştaybız. Bugün 7 noyabr 2021 yıl. Apta günge jekşembi. Uşul videonu görünü, tolukkandı görünü sunuştaybız. Üzbösen aklına çeyin görünüzdür. Sebebi ötü gerekti, jakşı malumatlar bolot. Mo Opel Vectra'dan baştay öreli batılı. 1991 kıymıldatkışın kolumu 1.6. Tak, buna cevap oken ha. Farkop var. 80.000 somda otat. Aytılış bağısı. Çekedelle tartıver ve sigar ve degen bizim görüşülürge bunda keyörkiler bunda stayanka katarı dele koldan uatçat oşanlıktan bardıgıyla turgan nunalar satılıyor ve mo cerde Deu Espero lük bar 1997 kıymıldatkışı kolumu 1.5 90.000 som karopka mekanika. Şu yol çetinde unalar göğünçösü bayağı negizgi bazarın içinde turgan unalarga karaganda bası arzanırak gelet. Oşonduktan alkaçkile videosu şulardan baştaybız. Sizler bizim görüşçülerin arasından dağı satı olam degen arzanırak unalardı birinçilerden bolıp görsün de. Opel Vectra'a gayrılalı. 1991 kıymıldatkışın kolumu 1.8 70.000 som. Eğisim baylanış nömeri 755-89-58-89. Lük bar. Bu liftback'ken. Matiz 2. Özbekistan mı? Özbekistan'ken. Eki minktör. Eğisim baylanış nömer 990-32-00-52. Arkan tutunguları kışkı, aldınkıları cayıkı, tört önden protektörler jakşıla oldu. En jönökü ile komplektatsı eken. Gidravlika bar mı? Gidravlika bar mı? Yok mu? Yok ha? 190.000 som dağıtat. Aytılış bas. ВАЗ 2106 74. Ой, 1974-чү жылы чыгарылган экен. Краскасы башка краскаланган экен, а? Ичине современный болуп турат да булчу. Менин оюмча, адашпасам. 50.000 сом бу. Эсим байланыш номери 775-22-00-22. 50.000 сом. Колго тие турган канча болуп калат? Ошондо эле айтып коюң да, эң арзан жакшы машина алып алгыла деп коюн. 35.000, а? Бардыгына кадуу, мотор, сатор, коробкалары жакшы. Болду, айдаш эле керек экен, а? Жакшы. 35.000 сомго мына берип берем деди. Кызыккандар чалыңыздар. Моо жерде Тико турат. Шуну көрсөтөйлү. 1998 коробка механика 120.000 сом. Люкс обвестерде. Но алар ушул люкс болуп калат. Дагы бир арзаныраак унаа. 11-би же 01-би? 01-би? 11'in bamperleri eken ha özü. 1983 kıymıldatkışın kolumu 1.3. Farkop bar eken, prisep tağı kalatıp alıp, dağı jük taşıp iş kılsa olat em. Bular nakta iş kılganga hazır gerekti unalar da oylayım. Motor karopkalar kanday? Жакшы. Айдаш эле керек, а? Кыскасы. Мына да күзгүлөрдө современный коюлган повторительный повороттор менен.
Эми боло турган башында сурак койду. Канча деп коёлу? Сатылып кетсин. 43 000 деп болушу. Мына уктуңуздар 43 000 деп атат. Анан айтмакчы, биздин комментарийде сөзсүз активдүү катышып туруңуздар. Биздин көрүүчүлөрүбүздүн арасынан бирөөсү ДУ Леганза деп сураган, мен эсимде бар. Алдыма чыгып калсам мына сөзсүз түрдө тартабыз. Леганзаны көрүп коюңуздар. Машина кейжи каналы. Так, уна жаук болуш керек. Жаук. Мындай эле айтып коёлу. 4 айнектен электрокөтөргүчтөр, электрогүзгүлөр, блокировкалары менен климат такен болгондо дагы. Автофункциясы менен жакшы подлокотник, корректировка фар. Жок, корректировка эмес экен ал баягы таблон подсветкалары экен. Регулировкасы бар экен. Туманниктер жакшы. Эми маалымат кагазын көрсөтөйүн. 1997 кыймылдаткычтын көлөмү 1.8 80 000 сом. Бул дагы айтылышы эле баасы болуш керек. Да кеми дагы болуп калышы мүмкүн. Ошол сураган адам. Көрүңүздөр. Мо Golf. Golf кимден экен? Силерденби? Ага. Volkswagen Golf 3. Дөңгөлөктөрү жайкы, протекторлору бир 70%тай бар. Жылы канча? 1993. 1.6 бу? 1.8. 1.8 би? Аа. Муну пырс экен. Баасы канча болду? 150 000 кеми бар дейт. Салонун көрсөтүп коеюн. Телефон номер канча? Барбы? 502 11 85 39. Aha, болду. Şunun жанында Opel Vectra sedan 1991 кыймылдаткычтын көлөмү 1.6 65 000 сом. Электро күзгүлөр, айнектери жөнөкөй айланмада. Бул жакта Volkswagen Golf 2. 1990 кыймылдаткычтын көлөмү 1.8. Жаңы капоту бар, үйдө мотор, коробка, ходовой жакшы. 95 000 сом. Люк бар. Suzuki Alton'da сурагандар бар эле. Болушу 125. А, сизден бе? Аа, жакшы. Мынаки. Болушу 125 000 сом деп атат. Так, аркаңкы дөңгөлөктөрү жайкы, протекторлору жакшы. Жаңы эле койгон окшойсуз, а? Алдыңкылары кичине келип калыптыр, а? Так, салонун көрсөтөйүн эми. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтөө, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Кондиционер, печка, корректировка фар, мындай аранда комплектация жакшы эле. Коробка 5 ступка механика. 105 000 болушу деп атат. Но кагаз тура элеби? Ага. 2002. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.1. Чалыңыздар. Жакшы. Бардыгы жакшы эле, айдаш эле керекпи? Чыгымы жок, а? Бензин куюп эле айдаш керек деп атат. Жакшы. Мо Альтондо тартып коюп атып, сизден бул да? А, бул да, а, бул да. Бир сенода. А, бул да 105ке бере бересиз. Болушу. А, 125. А, берки деле 125 эле, а? А, өкөтөн 125 экен. А, бунун комплектациясына карасак, бул да ошондой эле, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтөө, кондиционер жок экен, бирок. Бунда кондиционер жок, бирок коопсуздук жазыгы бар алдыңкы жүргүнчүдө дагы, айдоочуда дагы. Корректировка фар бар. Жылы канча бунун? 90 ба? Мына ошол Альтонун номериндеги бирдей эле болот. Эгер ушул караны жактырсаңыздар деле. Тикода сизден. Болду.
Жылы канча? Жылы канча? 1997. О, машина кеч канал. Так. Замовыңыз сал не болуп калган окшойт, а? Коробка механика. Ачып берди. Канчага берип үйрөсөм? 65 болушу. Болушу, молодец, ушундай. Боло турган, боло турган эле айтып турса да жакшы өзү. Ушинтип өтүп кетип калат биздин каналдан да, Кудай буйруса. Телефон номер ошол эле? 222 18 54 54. Дагы бир кайталап коёюн. Жакшы. Так, анан бул жакта матчиске киресизби? Матчиске Кудай буйруса киребиз. Эми эле баштадык видеолорду. Мына эми оп, молодец, көрүп турбула. 2 жылдан бери көрөбүз деп атат. Мо Nexia'nı da tart boyunca en çekede turatken etken 2006 kıymılda atkışın kölümü 1.5 gaza var okşaydı. Rusya temir nomerinde daha kayıt boyun. Salamu alaikum, kandaysın? Ta komplektasyon jakşı eken. Электропакет, кондиционер, гидравлика да бар болуш керек, а? Максималдуу комплектацияда. Басың канча деп атасың эми? 130. 130 газ, бензин. Эми колго жерин айтпай. Сөзсүз. 100гө бүтөбү? Нагап келсе, шарт. Суукта турбай эле. А, уже сурадыбы 100гө? А, да кичине кошсо эми берип бересиң да, а? Болуп тур, жакшы, жакшы сатып ал. Мына эми ушуну менен видеобузду жыйынтыктай беребиз. Мына көрдүңүздөр, мүмкүн болсо дагы деле сиздерге жакшынакай кылып тарткан аракет жасадык. Сиздер да биздин мээнетибизди уалап, лайктан азыр бас коюңуздар, баспагандар. Эң негизгиси лайк, анан каналга жазылбагандар подписация баскычын басып жазылыңыздар. Башка видеолорубузду көрүңүздөр, бүгүнкү тартыла турган, алар дагы мындан калышпаган, кызыктуу кылып тарткан аракет жасайбыз.